Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын Токтомат Зулпиев айылдык аймагындагы Калдай айылынан, Калдайдан, достор, ушул таза дыйкан, саяпкер агабыздын келишкен беш кашка, тору кашка атты тартып көрсөтүүгө келдик. Бул ат жаныбар ушул азыр Алишакедан бир толук маалыматын алабыз. Улака кыш ичи чабылып, эми ушу Алишакеге бир аз тыйын керектигинен сатууга чыгарып аткан мезгил экен. Эми Алишакеден бир маалыматын сурап билели. Алишаке, ассалому алейкум! Ден соолук, иштериңиз жакшы беке? Көрүшөлү эке. Тынчсызбы, жүрөсүзбү, аке? Иштериң болсо. Тынчсызбы? Бул атты кыш ичи чаптыңыз, а, токтотпой, э? Мен көргөндө анча улактарда көрүп аттым. Былтыры айгырга койдум. Былтыр айгыр алдыңыз, көрдүңүз, койдуңуз. 15 бейге койдум. А. Айгыры, кудай кааласа, жакшы, өтө жакшы. Айгыр да жакшы. Ооба, айгырда 15 бей, кудай кааласа, бооз, баардыгы жакшы. Баарын токтотту. Ооба, токтотту. Эми өзүнүн алып булактарды кышы менен чаптырам бекерчиликте. Анан кичине акча зарыл болуп калып, сатыш керек болду. Сатыш керек болуп калды дең. А, жакшы. Булагына, айгыр үйүзүнө жооп берем. Өзү мындай караганда беш кашка экен, а, негизи, а? Ооба, ушу беш. Беш кашка экен. Анан бул эми өзүнүн эле таза кыргыз жылкысы да. Ооба, кара байыр. Кара байыр, а? Былтыр Кара байыр. кыштабы экен, ушу айгырга коем деп Өзгөндөн, базардан алып келгем. Өзгөндөн. Айтайын, Мырзакенин аты экен эле. А, мындай узундугу да сугай узун ат экен, а? Анан Өзүмө окшогон дыйкандан эле алганмын. Дыйкандан келдиби? Анан муну чабып көрдүңүз улакта. Ооба, улакка. Азыр дагы ээк жазыштары өтө өзгөчө экен негизи. Ооба, жакшы. Улагы жакшы. Жеп ичи деле жакшы, а? Жеп ичи, мисалы үчүн, эмне десем экен. Бул жаныбар Коюшат эле, эмне жасаган. 2025 ошо жай мезгилинде үйүрдө жүрүп, анан кышта улагыңызды да чаап берип, мээнетти ыраса кылыптыр да. Жашы канча экен, ака? Ушу августка чейин айгырда жүрдү. Августка чейин. Жашы ушул жазга ушул 2 асы деппи, ошондой деп алганмын. Ошол убакта. Пиш-пишинен билбейм мен. Бул Ошондо сизге мына үчүнчү жыл кетти экен да? Экинчи жыл кетти экен да. Экинчи жыл. А, ошондо бир 6-7 жашын тегерек экен, а? Ооба, ошондой болуп калат. Ооба. Жакшы. Алиш ака, анда атты бир эки жака бир кое бересизби? Чапсак болот, а? Бир кыска кыска, а? Мындан түз бияка ыраса өзү дагы ат чаба турган жерге келиппиз да. А, жогору бир кое бериң, анан мындайынан кое бериң. А. Мына караңыздар. Дөңгө бир атты сынап коелу. Өдө ылдый. Өдө ылдый ылгыбайт дейбиз го. Таза ошон. Чаба берет. Өдө ылдый ылгыбайт тең. Мындайга кое берип коюңуз. Любой жагына чаба берет. А. Бир кое берип коюң. Узун кое бериң. Анакей. Дыйкандан ат алып маза кылыңыздар да. А, бу дыйкан эме алыптыр, айгырга коюптур, улакка чабыптыр. А, немеке? Алиш ака. Атты алып, айгырга коюп, улакка чабып, түзүк эле кызматты кылыптыр эми. Ооба. Бир алике бирөө кызыгып, алиге уже бунун кыздары деле чоңоюп калат да, келерге уже койсоңуз болбой калат. Айгыр алмаштырам дегендерге бир келиштирип эле бересем, а? Ооба, ошо. Бою канча чыгат? Боюн өлчөбөдүм. 60ка жакын. Бир 60 чамалуу, а? Ооба. Жакшы. Ден соолугунда айып жок, а? Мындай Ден соолугуна буту колунда. жооп берем. Дагы бир жакындан көрсөтүп коеюн. Жакшы. Ооба. Канча дейсиз эми? Немеге? Алиш ака? Кызматты кылды эми, ушунчалык рахмат ол. Өзүм бул эле сатсам болот мен. 240 миңге алганмын. Анан эми сүйлөшөбүз. 240 миңге алгансыз. Ооба. Ошонун тегерегинде берет экенсиз да эми, а? Ооба, кудай кааласа. Жакшы, ака. Ошондо эмне дейбиз? 250 миң сом кеми барбы? Ооба. 200 Кеми бар. 50 миң сом кеми бар, мынакей, достор. Ат жакса, келип соодалашыңыздар, Ооба, атта баалашыңыздар. айып жок ама. Айып жок, а? Ден соолугуна, жеп. Жеп ичин айып жок, а? Соодаңызды берсин, Алиш ака. Рахмат. Атты сураганга бериң, ака. Соодалашып, достор, баалашып көрүңүздөр.